Базардын эң алдыңкы пригородный мал базарда ушул тай сатылды 170 миңге, полторашка, 1,5 жашта экен. Мына 1,5 жаш дедиби? 1,5 жаш, а? Өтө мощный экен. Жаныбар. Өтө мощный экен. Так, могул көк ат сатылган эртең менен. Азыр экинчи жолу дагы сатылып жатат. Так, видеону алысырактан көрсөтүп коеюн. Совет байке, канча болду? Канча болду? 160, мыкты экен. Жаныбар 160 миңге могу байкебиз алды. Аттын бою 1,60 плюс минус болушу мүмкүн. Ченебедим. Могул бээ 86 миң сомго сатылды, байкебиз алды. Бээнин бою 1,60ка жакын экен. 86 миңге ранее баа сатылган баасы. Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин мекендештер, туугандар, бүгүн Чүй областы Бишкектеги пригородный жылкы базар. Жылкы базарда маалыматтарын алып, ар бирин жеткирүүгө келдим. Бүгүн 2 ноябрь 2024 жыл. Биринчи эле сиздерге моундай чоң аттарды көрсөтүп, андан кийин тай, бээ, өспүрүм аралаш көрсөтүп берем, туугандар. Сиздер видеого бирден моундай лайктан басып туруңуздар, колдоп, жана подписацияны басып туруңуздар. Мен ишти баштайын. Анан эртең эмнени көбүрөөк тартыш керек, сокултуудагы жазып коесуздар комментарийга. Шеп, мынаны канча деп атасыз? 15 миң доллар, а? Жакшы, 15 миң доллар. Жашы кандай бунун? Экасы. Бунун бою негизи чоң экен, канча эле бунун бою? 1,70тен өйдө. Экасы, баасы 15 миң доллар. Сиз только мындай элитный аттарды минесиз, мындай жүратын эмессизби? Ноңузду канча деп атасыз? 400. Бунун улагы барбы бунда? Мына 400 жана 15 миң доллар. Мына чоң ат издегендер болсо, бүгүн чет жактан көрүп жаткандарга доллар 85тен болуп аткан негизи. Азыр мисалы 85тен кыргыз сом менен эсептегенде көрсөтүп коеюн, мурункудай эле. Мисалы, моундай аттарды 150 миң деген болсо, ошо 150 миңди эле мондай бөлөсүздөр, 85ке бөлсөңүздөр, моундай болуп эмеси чыгып калат да. Доллар чыгат. Ушинтип эле бөлө бересиздер. Доллар 85ке эсептей бериңиздер. Эми ашып барса бир 200 сом эле плюс минус болсо. Шеп, номер барбы? Шептики, а? Кыскасы, мына чоң аттын номери 15 миң долларлык аттын номери керек деп комментарийга жазгыла. Ким кызыккан болсо, мен таап берем. Себеби ээси башка жакта экен. Дос, мына караны канча деп атасың? 250. Жашы кандай? 3 жашы. Улагы барбы? Бою канча? 1,60 ашат, э? Баасы 250 миң сом. Номериң барбы? Теппейби? Бир эле жол тебет. Болду, а? Баасы 0507 175 848. Ушул номерге байланышыңыздар. Баасы 250 миң сом сурады. Улагы бар экен мына. Өзүңүздөр байкап көрөсүздөр. Мына. Өңү кара түстөгү ат экен. Мына буттары. Буттары көрүнчү дагы. Так. Так, мына торго канча берип атат экен? Шеп, канча бердиңиз? 230. Канча? 130, а? 130бу? 230. Ушуга 230 берип атасызбы? 130 деңчи. Сиз тартпай эле бетиңизге жүрөк жогуп калып. Мына атты соода кылып атат, негизи 130 берип атат окшойт, негизи 230га соода болбосо керек. Мына. Жаныбар. Соода болуп жатат, сураган баасы канча экенин билбедим. Шеп, канча деп атасың аны? 120 доллар. Мына арзан ат издегендерге мына 120 миң сом. Жашырчы? Бышты эсеп болуп калабы? Бышты эсеп. 120 миң сом. Номерди айтып коюңуз. 705 миң. 0705 63 63 67 67 63 63. Мына бышты эсеп болуп калат дейт. Бою канча? Билбейм, ченеген жок. 1,55 жогору да. Ошондой бар го, 1,53, 1,59. Мына. Баасы 120 миң. Буттары жаңы эле миң экен. Так, монда дагы арзаныраак аттар турат окшойт. Шеп, мына торуну канча деп атасыз? Баасын канча деп атасыз? Баасын 140. 140. Ана Алманованыкыбы? Жашы кандай экен? Экасы. Баасы 140. Өзү хозяины жок экен. Алман деген абабыздыкы, негизи постоянно тартып калам. Башка YouTube каналдарда деле номери бар. Керек болсо, комментарий жазсаңыздар, таап берем. Баасы 140 экен, экасы. Мына жерде гүлүк канча экен, жаныбар? Тартылбайбы? Башынан алган го, эмне деп аттым, мындай деп атты. Болду, болду, мына тартпай эле кой дейт негизи. Аттардын негизи мына жакта дагы турат бир 10-15тей ат. Арзаныраактарынын болушунча тандап тартканга аракет кылдым. Кымбаттары деле бар. Эртең Сокулукка деле негизи улактын аттары көп түшөт. Азыр өспүрүмдөрдөн дагы маалымат алып жеткирели. Тай өспүрүм мына. Шеп, өспүрүмдөр канча экен? Баалары? 60тан. Эркектер, а? 60тан. Эркек тайлар. Баасы 60 000 сомдон сурап жатат. Булар 2023төгү 1 жаштан өткөн тайлар, жазга кунан чыккандар да, 60тан дейт. Мына быйылкы туулган кулун эркек экен. Шеп, мына кара канча дедиңиз кулунду? 50 деп атам. 50. Канчага бербедиңиз? 45ке. Мына 45 миңге бербей туруп экенсиз. Так, бул жакта дагы кулундарды көрсөтүп коеюнчу. Мына кулундар канчадан болду? Эркектерби? Эркектер 40 миңде. Чогуу алса түшүп бересизби? Түшүп берем. 40 миңден. Номериңизди айтып коюңуз. Барбы? YouTubeга киргизип атам. А, мени? Жок, ооба, номериңиз барбы? Бар. Айтыңыз. 0700 0700 78 78 80 80 09. Канча? 09. 09. Кайсы жактан алып келдиңиз? Нарын. Нарын, а? Машалла, мына Нарынга да өткөн. Өткөндө Нарында барып тартканмын кочкорду. Акталан. Жакшы, жакшы, мына. Акталан экен, байкелерибиз аябай жакшы кичпейлер экен, мына 40тан түшүп берем дейт. Чоң-чоң отборный кулундар экен. Шеп, кулундар канчадан деп атасыз? Ургачысы 60, эркектер 70тен. 60-70, мына айлантып коеюн, так. Калтырашка 90 экен. 60-70 мына кулундар. Байкап көрөсүздөр. Жаккан болсо, азыр ээсин айтайын. Так, мына. Карасы ургач эркекпи? Кайсынысы ургачы? Мына ургач. Торус, э? Калгандары эркек экен, э? Ооба. 60, 70, 90. Номериңизди айтып коюңуз. 505 0505 39 39 93 93. 93 93 мына. Көрүңүздөр. Жок экен, могу бээби? Канча деп атасыз? 160. Таза кандыбы? Полукровка. Полукровный. Мени үйрөтүп койгон окшойсуз, э? Баасы 160 деп атат мына. Минилген бээ. Бул жактан негизи күн чыгып атат, азыр ошого бир аз күнгө чагылып калбай элеби сиздерге. Байке, номериңиз барбы? YouTubeга киргизип коеюн. YouTubeга киргизип коеюн, номериңиз барбы? Меники мындай эле телефон. Боло берет моундай деле обычный связь номериңиз. 551 75 551 75 78 78 86. 86. Кайсы жерде турасыз? Алгада. Алгада. Мына байкебиз бээни үйрөтүп минип коюптур, полукровный бээ издегендер. Мына байланышат экенсиздер. Так, жанында дагы азыр. Мына семиз гүлүк канча болуп атат? Шепте, кандайсыздар? Канча деп атасыз? 85, а, мына семиз сойгонго көрүңүздөр. Алгасы жакшы экен. 85 миң сом. Кунан. Шеп, мына кулунду бээ кулун мененби? Канча деп атасыз? 160. 160. Кулуну эркекпи? Мына чоң бээ кулуну менен 160 миң сом сурап жатат. Так, мына кулуну бээ көрүнүшү. Номериңиз барбы? Киргизип коеюнбу? YouTube. Апа, канча соода берди? Соода канча болду сеп ушул? 150. Мынау 150 миңге берилбептир. Же туура айттыбы, ката айттыбы, кыскасы, 150 миңге бербедим дейт, 160 сурап атам дейт. Мына кулун эркек. Ишти көрүп атасың. Ишти көрсөтүп коеюн деп, мына кулундарды көрсөтүп коеюнчу. Шеп, кулундарды канчадан деп атасыз? Ассалам алейкум. Алейкум. Кулундар 80ден. Эркектер, э? Азыр мына айландырып коеюнчу. Кулундарыңыз жакшы экен. Мына баалары 80 миңден дейт. Ортоңку кулуну, негизи эң чоң кулун экен мына тору. Мына торуңуз эркекпи? Чоң экен, а эң тору чоң кулун экен. Баштары. Мына кулундарды көрүңүздөр, баалары 80ден. Номерди айтып коеюнчу, номер. 509. 0509. 91. Канча дейсиз? 91. 0509 91. 90 97. 90. 97. 97. Мына эркек кулундар 80ден. Кулундарды көрүңүздөр, ортоңкусу чоң кулун экен. Мына көк жаныбар кандай, жашы кандай эле? Жазгы 2 жаш. Жазгы 2 жаш. Бою канча? Орлов. 1.55 чыгат, а? Чыкпабы? Орловский. Жазга кунан. Баасын канча деп атасыз? 250. 250. Номерди айтып коюңуз. 0700. 0700. 610. 610. 615. 615. Арттан бир көрсөтүп коеюнчу. Мына жазга кунан. Орловский деди. Бою 1.55ке барып калат негизи мына. Орловский жазга кунан чыкма. Көрүңүздөр. А, болду, болду. Бүгүн өспүрүмдүн көзгө илеше турган ушундай карагер түстөгү өспүрүм кирди. Мына сорлары, арт жагы, так, мына өспүрүм. Ойке, өспүрүмдүн жашы канча болуп калды? 1,5 жаш. 1,5 жаш. Баасын канча деп атасыз? 200. Баасы 200 миң. Боючу? Бою 1.50 тегерек. 1.50дөн өтөт, а? Баасы 200 000 сом. Мына. Мына төштөрү, буттары. Связь номерди айтып коесуз. 77. 0777. 657. 657. 084. 080 канча? 084. Өспүрүмдүн көзгө илеше тургандар. Мына, оппа. Мына өспүрүмдөр ушундайча. Тайлар тартып атасыңбы? Мына шыдыр тартайын. Сизди кош тартайын, кошпой тартайынбы? Кошпой тартайын сиз да, мына. Бунун жашы кандай? Кунан болот жазгы. Жазга кунан болот. Баасы канча деп атасыз? 75. Баасы 75 мына. Тепкен жорго. Жорго, чарба жылкы, баасы 75 000. Номериңизди айтыңыз. Жок, телефон көтөрбөйм да буну. Телефон ушуңуз эме экен да, телефон көтөрүп койсоңуз. Мына. Баасы 75 000. Кунан чыкма. Арзан. Арзан. Көрүңүздөр, абаны кошпой тартып берди негизи. Өспүрүм. А, артынбы болду мына өспүрүмдөр. Өспүрүм тай издегендерге мына өспүрүмдөр. Экөөнүн бою негизи салыштырмалуу бири бирине бирдей эле. Бирөөсү көк, бирөөсү ак жал болгон экен. Болду, бутун тартайын. Сөөктөрү таза. Мына буттары таза. Баалары, бойлору кандай болуп атат? 1.50. 1.50. Баалары 120дан. 120 миңден. Жаштары булар жазга кунан, а? Жазга кунандар да. Жазга кунандар, бойлору 1.50. Үйрөтүлгөн эмес, а? Жок, аз. Баасы 120 миңден. Айланып арттарын тартып. Айланып азыр эле тартып, мына болду, болду. Айланып тартып атат, мына айланып тартайынчы. Мына көрүңүздөр. Чу, жаныбар. Баасы 120 миңден. Мына акыркы бүгүн тартып аткан тайлар. Так, номери кандай эле? 702. 0702. 123. 123. 800. 800. Тайлардын төш буттары. Иштериң Мына, шүгүр, шүгүр, акырын азыр жүрөм. Көрмөй экен. Элге кызмат кылып, те баштан алып бул башка келдим да азыр. Мына. Көрүңүздөр. Так, буюрса видеону жыйынтыктайын. Бүгүнкү 2 ноябрь бизде Бишкектеги Дача Асфальт майданында аламан улак болот. 70 тай сорундары, анан акчалай дагы төө башкалары да айтып аткан, ошол жака өтүп келиңиздер. Мына анан эртеңки Сокулук жылкы базарда эмнени көп көрсөтөйүн, ошону айтыңыздар. Комментарий калтырсаңыздар, эртең көбүнчө Сокулуктан бөлүп бөлүп тартып көрсөтөм. Ошондойчо, туугандар, базарды аяктап аткан мына байкебиз бирөөнү тартып койду, мына кошуп коеюнчу. Көктүн жашы канча, шеф, бунун? Эки асы. Баасы 150. Бою канчага барат? 150 эле. 150гө 150 экен да. Мына улагы кандай, улагы? 5-5ке гарантия. 5-5ке гарантиясы менен. Жекме-жекке жатат, казанга барат, урат, чуркайт. Кыскасы, өзүнүн жумушун так билет. Баасы 150. Кличкасы плотный. Плотный дедиңизби? Ооба. Кличкасы плотный. Сиздин номериңиз? 0702. 0702. 87. 87. 56 56. 56 56. Мына бүгүн ушул жылкы менен видеону аяктайм, туугандар. Мына бүгүнкү биздин жылкы базар.